Дагы эске келген нерсе, ооба, болушу мүмкүн. Бирок ар бир мүмкүн болгон нерсе ишке ашпайт. Муну кабыл кылгыдай буга чейин болгон мисалы барбы? Мисалы болбогон нерсенин мүмкүндүгүнө карап эле болду деп айтууга болобу? Буга мындай дейбиз: мисалдары эсепсиз көп. Маселен, асманга назар таштаган адам көзү аркылуу Жерден Нептун планетасына бир секундта чыга алат. Илимдүүлөр акылы аркылуу астрономиянын мыйзамдарына минип, жылдыздардын арка тарабына бир мүнөттө жетип барат. Ыймандуу адамда намаздын кыймылдары менен негиздерине пикирин мингизип, кандайдыр бир мираж менен ааламды артта калтырып, Жаратуучунун алдына чейин жетип барат. Зикир аркылуу жүрөгүн тарбиялаган олуя сейру сүлүк, руханий саякат аркылуу арштан жана ысымдар менен сыпаттар чөйрөсүнөн 40 күндө өтө алат. Атүгүл шейх Гейлани, имам Раббани сыяктуу кээ бир улуу инсандардын айкын кабарлары боюнча бир көз ирмемде аршка чейин руханий көтөрүлүүлөр болот. Ары нурдуу макулуктар деп аталган периштелердин арштан жерге, жерден аршка аз убакытта барып келүүлөрү белгилүү. Мындан башка да бейиштиктер махшардан бейиш бактарына аз убакытта көтөрүлүшөт. Албетте, ушунчалык мисалдар бизге эмнени көрсөтүүдө? Бардык олуялардын султаны, бардык имамдардын имамы, бардык бейиштиктердин мырзасы жана жалпы периштелер жактырган заты Ахмадия саллаллаху алейхи вассаламдын сейру сүлүк кыла турган миражынын болуусу жана анын даражасына ылайыктуу түрдө болуусу акылмандыктын дал өзү, акылга абдан сыят жана күмөнсүз түрдө болуп өткөн. Маалымат булагы: Бедуиззаман Саид Нурси, «Сөздөр» китеби, 534, 536-беттер. Суроо: мираждын түшүмү менен пайдасы эмне? Жооп: ушул руханий туба дарагы болгон мираждын 500дөн ашык мөмөлөрүнөн үлгү катары бешөөсүн гана айтып кетебиз. Биринчи мөмөсү: ыйман негиздеринин акыйкаттарын өз көзү менен көрүп, периштелерди, бейишти, акыретти, атүгүл заты зулжалалды, Аллахты көзү менен көрүп, ааламга жана жердегилерге ушундай бир казына, эзелки бир нур жана түбөлүктүү бир белек алып келгендиктен, бул ааламды башаламан өтүүчү жана чаржайыт бир кыялдуу абалдан чыгарып, ошол нур, ошол мөмө менен ошол ааламдын куттуу мектубаты самадания, Аллахтын каттары жана ахадият жамалынын күзгүсү болгон акыйкатын көрсөткөн, ааламды жана бүткүл акыл эстүүлөрдү сүйүнтүп кубанткан, ары ошол нур менен ошол мөмө аркылуу кишини белгисиз, башаламан, алсыз, жакыр, кажети чексиз, душманы сансыз жана убактылуу адашкандык абалынан ошол нур, ошол куттуу мөмө менен ахсани таквимде Саммаддын мужизалуу кудурети жана мектубаты самадиянын бир жалпы нускасы жана эзел менен түбөлүктүн угарманы, өзгөчө кулу, кемелинин баалоочусу, досу жана жамалынын таңдануучусу, сүйүктүүсү жана түбөлүктүү бейишине талапкер коногу болгон чыныгы көрүнүшүн көрсөткөн, инсан аттууларга чексиз кубаныч жана чексиз кызыгууну тартуулаган. Экинчи мөмөсү: барлыктардын сааниси жана ааламдын ээси, Раббиси, эзел менен түбөлүктүн хакиминин. ыраазычылыгы болгон исламияттын намаз баш болуп негиздерин жин менен инсанга белек кылып алып келген. Ушул ыраазычылыктарын түшүнүү ушунчалык кызыктуу жана кубанычтуу болгондуктан, муну түшүндүрүүгө болбойт, анткени баары неамат берген бирөөнүн же белек берген бир падышасынын алыстан арзууларын билүүнү канчалык каалайт, анан билсе, кандай гана ыраазы болот. Самаганы мындай болот: аттиң, кабарлашууга ортомчу болгондо, түздөн түз ал зат менен сүйлөшкөнүмдө гана, менден эмне каалаганын билгенимде гана, менден ага эмне жагат билсемчи, бүткүл барлыктар башкаруучулук чеңгеринде, бүткүл барлыктардагы жамал менен жетишкендик анын жамалы менен кемелине салыштырганда алсыз бир көлөкө жана ар бир көз ирмемде чексиз жактардан ага муктаж жана чексиз ыроолоруна ээ болгон адам баласы канчалык деңгээлде анын ыраазычылыктарын жана арзууларын түшүнүү боюнча арзуукеч жана кызыгуучу болуусу зарыл экенин түшүнөсүң. Ошентип, заты Ахмадия саллаллаху алейхи вассалам 70 000 парданын аркасында ал эзелки менен түбөлүктүүлүктүн султанынын ыраазычылыгына жеткизген амалдар кайсылар экенин түздөн түз мираждын түшүмү катары хаккалякин угуп жана алып келип, инсанга белек кылган. Ооба, инсан айдагы абалды билүүгө канчалык кызыктар. Бирөө жанын тобокелге салып, ал жакка барып маалымат алып келсе, аны билиш үчүн кандай гана кызыгып, кандай гана курманчылыкка бармак. Ал эми чындыгында аймаликул мүлктүн, ошол мүлктүн ээсинин дөөлөтүндө бир чымын сымал жер шарын айланып жүргөн бир макулугу, бир орбитасы. Жер шары болсо көпөлөк сымал күндүн айланасында учуп жүрөт. Күн болсо миңдеген чырактардын ичинен бир чырак болуу менен ал Маликул Мулк Зулжалалдын мейманканасында жарык берүүчү кызматта. Ошентип, заты Ахмадия саллаллаху алейхи вассалам ушундай бир заты Зулжалалдын иш аракеттери менен ажайып санаттарын жана түбөлүктүү ааламдагы мээримдүүлүк казыналарын көрүп келип, адамдарга айтып жатат. Ошентип, инсан бул өкүлдү жан дили менен кызыгып, таңыркоо жана махаббат менен укпаса, канчалык акылга жана акылмандуулукка тескери аракет кылганын түшүнөсүң. Үчүнчү мөмө: түбөлүктүү бакыттын казынасын көрүп, ачкычын алып келип, жиндер менен инсандарга белек кылган. Ооба, мираж аркылуу бейишти өз көзү менен көргөн жана Рахманы Зулжалалдын мээриминин түбөлүктүү чагылууларын көз алдынан өткөргөн, түбөлүктүү бакытты так кесе хаккалакин түшүнгөн, түбөлүктүү бакыттын барлыгынын сүйүнчүсүн жин менен инсанга белек кылгандыктан, бечара жин менен инсан бу туруксуз дүйнөдө ажырашуу менен тынымсыз жок болуунун бороон чапкынынын ичинде турган барлыктарды замандын агымы жана атомдордун кыймылы менен жоктуктун жана түбөлүктүү ажырашуунун деңизине төгүлгөн кыялда жүрөктүн үшүн алган абалда турган учурда жогорудагыдай сүйүнчү канчалык баалуу экени жана түбөлүктүү жок болуу менен өздөрүнө өкүм чыккан деп ойлогон өтүүчү жин менен инсандын кулагына мындай сүйүнчү канчалык кубаныч тартуулаарын сүрөттөп берүү мүмкүн эмес. Бир киши өлүм жазасына тартыла турган мезгилде ага кечирим менен бирге падышанын ак сарайынан орун берилсе, канчалаган кубанычка себепкер болот. Бүткүл жин менен инсандардын санынчалык. Ушундай кубанычты топто да, анан ушул сүйүнчүгө баа бер. Төртүнчү мөмө: руети жамалуллах, Аллахтын жамалын көрүү мөмөсүн өзү алгандай эле, ал мөмөгө жетүү ар бир ыймандууга да мүмкүн экендигин жин менен инсанга белек кылып алып келгендиктен, ал мөмө канчалык таттуу, жагымдуу жана сонун мөмө экенин мындай салыштырсаң болот. Башкача айтканда, жүрөгү бар ар бир инсан жамалы, кемели жана ихсаны бар затты сүйөт жана ошол сүйүү дагы жамалдын, кемелдин жана ихсандын деңгээлине жараша артат, ашык болуу даражасына келет, жанын арнай турган даражада ага махабатын байлайт, бир жолу көрүү үчүн дүйнөсүнөн кечүүгө кайыл болот. Ал эми чындыгында бүткүл баарлыктардагы жамал, жетишкендик жана ихсан анын жамалы, кемели жана ихсанына салыштырмалуу бир кичинекей жарыкты күнгө салыштырган сыяктуу да болбойт. Демек, чексиз бир махабатка ылайык жана чексиз көрүүгө жана чексиз бир арзууга эң ылайык айбаттуулук жана кемелдиктин ээсин түбөлүктүү бактылуулук жайында анын жамалын көрүүгө татыктуу болуусу канчалык бакыт менен кубанычка себепкер жана жагымдуу, сонун бир мөмө экенин инсан болсоң, албетте, түшүнөсүң. Бешинчи мөмө: инсан ааламдын баалуу бир мөмөсү жана ааламдын саанисинин, жаратуучусунун эрке, сүйүктүү кулу экени мираж аркылуу түшүнүктүү болду жана ал мөмөнү жин менен инсанга алып келген кичинекей бир макулук, алсыз бир айбан жана күчсүз, аң сезимдүү инсанды ушунча бийик бир даражага чыгаргандыктан, ааламдын бүткүл барлыктарынын үстүндө ардактуу бир даражага ээ болууда. Анан ушунчалык бир кубаныч берет дейсиң, аны тил менен сүрөттөөгө болбойт. Анткени катардагы бир аскерге «Сен маршал болдуң» деп айтылса, канчалык сүйүнөт. Ал эми чынында өтүүчү, алсыз бир сүйлөөчү айбанга жок болуу менен ажырашуунун соккусун дайыма жеген бечара инсанга капилеттен түбөлүктүү бейиште Рахим жана Карим болгон Рахмандын мээриминде жана кыялдын ылдамдыгында, рухтун кеңдигинде, акылдын кезүүсүндө, жүрөктүн бүткүл арзууларында, мүлк менен малакутунда сайрандап кыдырууга жеткен сыяктуу, түбөлүктүү бактылуулукта жамалын көрүүгө да жетесиң деп айтылганда, адамгерчилиги өчүп калбаган инсан канчалык терең жана олуттуу кубанычты жүрөгүндө сезе тургандыгын элестетип көрсөң болот. Сага эки кичине мисал менен бир эки мөмөнүн баалуулугун деңгээлин көрсөтөбүз. Мисалы, сени менен биз чогуу бир мамлекеттебиз дейли. Тегеректеги бизди курчап турган ар нерсе бизге бири бирине душман жана бизге жат экенин көрүп турабыз. Ар тарап коркунучтуу жаназаларга толуп кеткен, жаңырган үндөр, жетимдер менен байкуштардын ыйы, ызы чуусу. Ошентип, биз ушундай абалда турган учурда бирөө барып, ал мамлекеттин падышасынан сүйүнчү алып келсе, ал сүйүнчү менен баягы бизге чоочун болуп көрүнгөндөр жакындарыбызга айланса, биз душман көргөн немелер бир туугандарга айланса, ошол коркунучтуу жаназалар жүрөк тынчтыгы менен ырахатка батып, зикир менен таспих тартып, ибадат кылгандардан болуп көрүнсө, ошол жетимсиреген ыйлар мактоо менен «Бар болгула» дегенге айланса, ошол өлүмдөр менен ошол талап тоноолор эркиндикке чыгууга айланса. Өз бактыбыз менен бирге башкалардын бактысын дагы тең бөлүшсөк, ошол сүйүнчү канчалык чоң кубаныч алып келгенин, албетте, түшүнөсүң. Ошентип, Ахмад саллаллаху алейхи вассаламдын миражынын бир мөмөсү болгон ыйман нурунан мурун ушул ааламдын барлыктары адашкан назар менен каралганда чоочун, зыяндуу, ырахатты бузган, коркунуч берген жана тоодой жансыз, коркунучтуу жаназа, ал эми ажал болсо баардыгынын башын кесип, жоктуктун кудугуна ыргыткан жан алгыч, бүткүл үндөр ажырашуу менен жок болуудан келген ыйлар болгон абалда, адашкандык ошондой сүрөттөгөн маалда мираждын мөмөсү болгон ыйман негиздеринин акыйкаттары кантип барлыктарды сага бир тууган, дос жана сани зулжалалына зикир кылуучу, мусабих, таспих кылуучу, өлүм жана жок болуу болсо эркиндикке чыгуу жана милдеттен бошотуу жана добуштардын ар бири таспихат акыйкатында экенин сага көрсөтөт. Экинчи мисал. Сени менен биз чоң чөл сыяктуу жердебиз. Кумдуу бороон деңизинде ушунчалык караңгы болгондуктан, өз колубузду дагы көрө албай турабыз. Эч кими жок, коргоочусуз, ачка, суусаган, үмүтсүз абалда турган мүнөттө капилеттен бир зат ошол караңгылык пардасынан өтүп барып, кайтканда бир автоунаа белек алып келсе, бизди мингизип, заматта бейиш сымал бир жерде келечегибиз камсыздалган, өтө мээримдүү бир коргоочубуз бар, ичип жегенибиз камдалган жерге бизди жеткизсе, канчалык ыраазы болоорубузду билесиң. Мына ошол учу кыйры жок чөл ушул дүйнө жүзү, ошол кум деңизи ушул кубулуштардын ичинде атомдордун кыймылы жана замандын агымынын кыймылдашы менен чайпалган баарлыктар менен бечара инсан. Ар бир инсан жүрөк заада болгон келечекти адашкан назар менен коркунучтуу караңгылык ичинде көрүүдө, ый муңун кимге айтаарын билбейт, өтө ачка, каны катып суусаган. Мына ошентип, мираждын түшүмү болгон Аллахтын кандай амалдарды кылсак ыраазы болот деген мөмө менен ушул дүйнө өтө берешен бир заттын мейманканасы, инсандар болсо анын кызматчылары, келечек болсо бейиш сыяктуу сонун жана мээримдей ширин жана түбөлүктүү бакыт сыяктуу кандай гана жагымдуу, сонун, ширин мөмө экенин түшүнөсүң. Маалымат булагы: Бедуиззаман Саид Нурси. Пайгамбарыбыздын урууларды исламга чакыруусу. Расулу Акрам таифтиктердин уятсыз жана жапайы аракеттеринин бутасы болуп, андан соң Меккеге кайтканында мушриктердин ого бетер күчөгөн катуу каршылыктары менен кыйноолоруна дуушар болсо да, ыйман менен исламды жеткирүүдө көз ирмемчилик дагы кайра тарткан жок. Тескерисинче, Таифтен кайткандан кийин исламга чакыруу аянтын дагы да кеңейтип, эми башка урууларды исламга чакыра баштады. Бир ой же бир максаттын тездик менен жайылуусу үчүн, албетте, шек күмөнсүз ошол сага кошулгандардын ишеничтүү болуусу жана кадыр барктуу топтордун көптүгү менен түз байланышта болот. Расулу Акрам да бул чындыкты көз жаздым да калтырбай, ыйманга чакырып, курайш мушриктерине каршы күч катары колдонуу максатында да ажылык мезгилинде Меккенин айланасында олтурукташкан араб урууларын аралап жүрдү. Жолугушкан уруу башчыларынын ар бири ар кандай шылтоолорду айтышып, исламга кирүүдөн алыс турушту. Араларында. Мусулман болууну билдирип чыккандар болсо да, булардын исламдын катарына кошулууларына тоскоолдуктар болуп жатты. Исламга чакырылган уруулардын кээ бирлери чакырыкты кабыл кылбаганы аз келгенсип, пайгамбарыбызга акарат сөздөрүн дагы айтып жатышты. Расулуллахтын кыдырган жерлерине мушриктер да барып, анын артынан көлөкөдөй ээрчип жүрүштү. Уруу мүчөлөрүнүн исламияттан алыс турууларында мушриктердин пайдага, жалганга жана жалаага негизделген үгүттөрүнүн чоң салымы бар экенинде күмөн жок эле. Расулу Акрам жыл сайын белгилүү мезгилдерде уюшулган Указ, Мажанна, Зулмажаз базарларын кыдырууну, бул жакка келген уруулар менен жолугушууну, элине Куран окуп, исламга чакырууну калтырбайт болчу. Ушундай ыйык максатта эл аралап жүргөндө, Абулахаб да артынан калбай ээрчип: «Мухаммад ата бабаларынын дининен кайтты, жалган айтып жүрөт, алданбагыла ага», – деп, элдин аны менен баарлашуусуна тоскоол болууга далаалат кылчу. Пайгамбарыбыз урууларды кыдырып, таблик милдетин жүргүзүп жатканда, уруулардын баардык мүчөлөрү менен эмес, көп учурда уруу төбөлдөрү, башчылары менен гана жолугушуп сүйлөшүп, исламды түшүндүрчү. Анткени уруу мүчөлөрүнүн өзүлөрүнүн башчыларына ажырагыс байланыштары жана сый урматтары бар болгон. Уруу башчылары исламды жактырган болсо, анда калгандарынын дагы исламдын катарына кирүүлөрүнө себепчи болгон. Бул жагынан караганда, Аллахтын элчиси кыска жолдон натыйжа чыгара ала турган усулду колдонду. Расулу Акрамдын бул тариздеги усулду колдонуусунда акыйкатты жеткирүүдө маанилүү бир принципти аныктагыбыз келип жатат. Акыйкатка чакырууда мүмкүн болсо, алгач аймактын төбөлдөрүнөн, кадырмандарынан башташ керек. Бир аймактын же болбосо бир уруунун төбөлдөрүнүн акыйкатты кабыл кылуусу элдин дагы ошондой эле тездикте ошол чакырыкты жактырууларында эч шек күмөн жок. Мадиналык алгачкы мусулмандар. Пайгамбарлыктын 11-жылы, ажылык мезгили. Меккеге жарым аралдын ар кайсы жерлеринен ажылык кылууну көздөгөн бир канча топ келген. Булардын арасында мадиналыктардан да бар эле. Расулу Акрам ажылык мезгилинде адат боюнча урууларды кыдырып, аларды ислам динине чакырып жатканда, Акаба жерине жакын жерде алты кишиден турган бул мадиналык урууга туш келди. Алардан: «Силер кимсиңер?» – деп сурады. «Хазрач уруусунанбыз», – деп жооп беришти. Пайгамбарыбыз: «Жөөттөрдүн коңшусу жана таламдаштарынан болосуңарбы?» – деп сурады. «Ооба», – дешти. Анда пайгамбарыбыз: «Олтуруп бир аз сүйлөшсөк болобу?» – деди. «Болот», – деп олтурушту. Расулу Акрам аларды Аллахтын барлык бирлигине ыйман келтирүүгө чакырды. Ибрахим сүрөсүнөн бир бөлүм окуп берип, ислам динине даават кылды. Алар Галиб ибн Фихрдин, бул пайгамбарыбыздын тогузунчу атасы, Галиб ибн Фихрдин тукумунан бир пайгамбар чыгат деп аксакалдардан угушкан экен. Айрыкча Мадинада жашаган жөөттөр менен эки бир туугандан тараган Хазрач менен Авс урууларынын ортосунда мурунтан уланып келген душмандык менен түшүнбөстүк бар болчу. Бир элдешип, бир согушуп турушаар эле. Жөөттөр китеп жана илим ээлери болгон. Австар менен хазрачтар болсо, тескерисинче, Аллахка шерик кошушуп, бутка табынышкан. Жөөттөр менен аралары бузулса эле, жөөттөр аларга: Күтүлгөн пайгамбардын келерине аз калды. Ал келгенде биз аны ээрчип, Ирем менен Ад уруулары сыяктуу кылып тамырыңарды кыркабыз деп айтышат экен. Бул жолу Расулу Кибрия аларды исламга чакырганда, бири бирин карашып, өз ара: "Аллахка ант, бул жанагы жөөттөр келерин кабарлаган пайгамбар болсо керек. Байкагыла, жөөттөр бизден мурун ага ишенүүгө үлгүрбөсүн", – деп сүйлөшүп, дароо ыйман келтирип, пайгамбарыбыздын алдында шахадат келмесин айтышты. Анан Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассаламга мынтип кайрылышты: "Уруубуз бири бирине кек сакташып, душмандык кылганы аз келгенсип, бөлөк уруулар менен дагы ортолорунда келишпеген душмандыгы бар. Аллах аларды да сиз аркылуу бириктирет деп үмүт кылабыз. Биз дароо кайтып, аларды да сенин айткандарыңа чакырабыз. Эгер Аллах аларды бул дин үчүн бир жерге чогултуп бириктирсе, анда сенден өткөн азиз, ардактуу киши болбойт". Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассаламдын чакырыгын кабыл алып, исламият менен шарапаттанган алгачкы алты мединалык төмөнкүлөр: Абу Умама Асад бин Зурара, Авф бин Харис, Рафи бин Малик, Укба бин Амир жана Жабир бин Абдуллах бин Рияб. Бул алтоо тең уруулары тарабынан ардакталган кадырлуу адамдар болгон. Ушул себептен Мадинага кайтып, туугандарына пайгамбарыбыз тууралуу айтып берип, аларды исламга чакырганда, исламият Мадинада бир заматта жаңырды. Аллах менен Расулуллахтын үнү шаардын ичин бүтүндөй каптады. Шаарда пайгамбарыбыз менен ислам айтылбаган үй дээрлик калган жок. Ошентип, Мадинага ислам нурунан жарык алып баруу бакытына ушул алты адам ээ болушту. Мадинага жарыгы жеткен түбөлүктүү нур бул жерде жаркырап, аз убакыттан соң шаарды ислам мамлекетинин борборуна айлантты. Алгачкы Акаба биаты. Бият деген бул кол кармап, ишенимин билдирүү, кабыл алуу деген маани. Алгачкы Акаба кол кармап, ишенимин билдирүүсү, кабыл алуусу. Пайгамбарлыктын 12-жылы, биздин замандын 621-жылы. Бисеттин, мындайча айтканда, пайгамбарлык милдеттин берилишинин 11-жылы Акаба жергесинде исламият менен шарапаттанган алты мадиналык адам ошол жерде бир жылдан кийин жолугушуу боюнча Расулу Акрамга убада беришкен. Алгачкы жолугушуудан бир жыл өтүп, ажылык мезгили келгенде, ошол мадиналык алты киши 12 кишилик топ болуп Меккеге келишти. Акаба деп аталган кичине жана тар өрөөндө түндүн бир окумунда жашыруун Расулу Акрам менен жолугушту. Бул жолугушуунун соңунда биринчиси Аллахка эч бир нерсени шерик жана ортоктош кылбоо, экинчиси уурулук кылбоо, үчүнчүсү ойноштук зына кылбоо, төртүнчүсү балдарын өлтүрбөө, алтынчысы эч кимге жалаа жаппоо, жетинчиси кайрымдуу иштеринде эч бирине жолтоо болбоо боюнча пайгамбарыбызга бият кылышты, кол кармап, ишенимин билдиришти, кабыл алышты. Бул бияттан кийин пайгамбарыбыз аларга мындай деп кайрылды: "Силердин араңардан убадасына тургандардын акысы менен сыйлыгын Аллах Таала кепилдик берип, бейиш даярдаган. Ким инсандык талап катары булардын бирөөнү аткарып, анын айынан дүйнөдө жазага тартылса, бул ага кафарат болот. Ким инсандыгы менен ушулардын бирин жасап алган соң, ошол кылган нерсесин Аллах жашырып ашкерелебесе, анын иши Аллахка калат. Аллах кааласа, аны кечирет, кааласа, азапка учуратат". Ошол жердеги мусулмандар. Расулу Акрам менен ортолорунда мындай өзгөчө бир келишим да түзүп алышты. Кыйынчылык менен тарчылыкта болобу, кененчилик менен кубанычта болобу, сөз угуп баш ийебиз. Сенин тандооң биздикинен жогору болот. Сенин эч бир жакшы иш аракетиңде сага каршы болуп баш көтөрбөйбүз. Алгачкы Акаба биятында кылбайбыз деп убада беришкен жогорудагы негиздер бейпил бир коомдук жашоонун пайдубалын түзгөн эрежелер болуп саналат. Жийиркеничтүү иш аракеттер өкүм сүрүп турган бул коомдордо, албетте, коопсуздук менен тынчтыктын болушу мүмкүн эмес эле. Адамзатты тынчтык менен бакытка жеткирип, коомчулуктун жашоосуна коопсуздуктун негизин орнотуш үчүн келген ислам, албетте, бул жагдайларды баш тарткыс негиздер катары кабыл кылат жана мүчө болуп киргендерден бул боюнча бекем убадаларды алат. Бият кылгандар. Бул алгачкы Акаба биятына катышкан мадиналык 12 мусулман төмөнкүлөр: биринчиси — Асад бин Зурара, экинчиси — Авф бин Харис, үчүнчүсү — Муаз бин Харис, төртүнчүсү — Рафи бин Малик, бешинчиси — Закван бин Кайс, алтынчысы — Убада бин Самит, жетинчиси — Язид бин Салаба, сегизинчиси — Аббас бин Убада, тогузунчусу — Кутба бин Амир, 10-су Ухба бин Амир, 11-си Увайн бин Саида, 12-си Абул Хайсам Малик бин Тайхан. Мадиналык бул мусулмандар жолугушуудан соң өз журттарына кайтышты. Ал жерде өз урууларынын ичинде исламдын нуру менен үнүн угузуп жаюуну улантышты. Мусаб бин Умайрдын жөнөтүлүшү. Аз убакыттан соң мадиналык мусулмандар Расулуллахтан аларга ислам адеби менен негиздерин үйрөтө турган Куран мугалимин жөнөтүүсүн суранышты. Расулу Акрам алардын сунушун орундатып, табиятынан өтө назик жана маданияттуу, ошону менен бирге сулуу жүздүү курайштын кадырмандарынан жаш сахаба Азирети Мусаб бин Умайрды дароо жөнөттү. Ислам нуру Мадинада жаркыроодо. Азирети Асад бин Зурара мадиналык мусулмандардын жетекчиси сыяктуу эле. Ошол себептен Куран мугалими болуп барган жаш сахаба Мусаб бин Умайр разиаллаху анху Мадинага келгенде анын үйүндө кала баштады. Ушундан тартып бул үй мусулмандар жолуга турган борборго айланды. Расулу Кибриядан түздөн түз сабагын алган Адирети Мусаб убакыт менен шартты өтө мыкты баалап, мүмкүнчүлүктөрдү өтө сонун пайдалана алган сахаба болгон. Бүт аракетин Мадинада исламдын жайылуусуна жумшаган. Уруулардын кадыр барктуулары менен жолугушуп сүйлөшүп, кавли лайн, жумшак сөз менен исламды түшүндүрүп жатты. Усайд бин Худайр менен Саад бин Муаздын мусулман болушу. Мадиналык мусулмандардын Куран мугалими Азирети Мусаб бин Умайр алардын башчылары Асад бин Зурара разиаллаху анхунун үйүндө туруп, исламды жаюу кызматын ошол жерден жүргүзүп жатты. Мадинада көптөгөн адамдар мусулман болушканы менен, исламдын тез жайылуусунда кээ бир тоскоолдуктар бар эле. Авс уруусунун башчысы Саад бин Муаз менен алардын башчыларынын бири Усайд бин Худайр мусулман боло элек болчу. Алардын бул жагдайы элге. Таасирин тийгизбей койгон жок. Саад бин Муаз Азирети Асад бин Зураранын эжесинин уулу эле. Бир күнү Мусаб менен Асад Зафар уулдарына таандык бир үйдүн бакчасындагы Марак кудугунун баш жагында олтуруп, маектешип жатышкан. Алардын айланасында бир топ мусулмандар да бар болчу. Ошол маалда колуна найза кармап, Усайд бин Худайр чыга келди. Ачууланып: «Силер бизге эмнеге келдиңер? Мээси иштебеген алсыздардын бир тобун алдап азгырып жатасыңар. Жаныңардан айрылгыңар келбесе, тезинен бул жерден кетип калгыла», – деди. Азирети Мусаб: «Жок дегенде бир аз олтуруп, сөзүбүздү тыңшап, максатыбызды бил. Жактырсаң, кабыл алаарсың, жактырбасаң, анан тоскоол болоорсуң», – деп өтө сылык мамиле көрсөттү. Усайд: «Туура айтасың», – деп, найзасын жерге сайып, жандарына олтурду. Азирети Мусаб ага исламият жөнүндө сөз айтып, Курани Каримден окуду. Усайд өзүн кармай албай: «Бул кандай сонун, кандай гана жакшы сөз!» – деди да: «Бул динге кириш үчүн эмне кылыш керек?» – деп сурады. Мусаб разиаллаху анху ага исламды түшүндүрдү. Усайд шахадат келмесин айтып, исламиятка кирүү сыймыгына жетти. Ошондон кийин андан сурашты: «Эмне кылдың?» – деп. Ал сөзгө Усайд: «Ал эки кишиге айта турганды айттым. Аллахка ант болсун, мен алардан кандайдыр бир баш көтөрүү же өжөрлүк көргөн жокмун», – деди. Саад бин Муаз: «Аллахка ант, сен мени канааттандыра турган кабар алып келген жоксуң», – деди да, түз эле Мусаб менен Асад разиаллаху анхулардын жанына барды. Ачууланган түрдө: «Эй, Асад, эгер сен экөөбүздүн ортобузда туугандык болбогондо, уруубуздун ичинде кылган мындай кылыктарыңа чыдай алмак эмесмин», – деп жемелеп коркутту. Мусаб разиаллаху анху так эле мурдагыдай: «Токтой туруңуз, олтуруп кулак салыңыз, түшүнүңүз, анан жактырсаңыз, кабыл кыласыз, жактырбасаңыз, сизге жакпаган сунушубуздан баш тартабыз», – деп сылык жооп берди. Мындан улам Саад олтуруп, Азирети Мусабтын сөзүн уга баштады. Азирети Мусаб ага ислам дини эмне экендигин түшүндүрүп, Зухруф сүрөсүнүн баш жагын окуду. Куран окулуп жатканда Сааттын жүзү өзгөрүп кетти, жүзүндө ыймандын белгилери бир жарк этип көрүнө түштү. Уккандары ага чейин угуп көрбөгөн, билбеген нерселер болчу. Курандын теңдешсиз кызыл тилдүүлүгү жана таттуу сөздөрүнүн астында дароо: «Силер бул динге кирип жатканда эмне кылат элеңер?» – деп сурады. Мусаб разиаллаху анху ага ислам дининин негиздери менен адебин түшүндүрдү. Саад ошол жерде шахадат келмесин айтып, мусулман болду. Ошентип өз уруусу Абдул Ашхал уулдарына кайтып келип: «Эй, калайык калк, мени кандай тааныйсыңар?» – деп сурады. «Сен биздин чоңубуз, төбөлүбүзсүң», – дешти. Анда Азирети Саад: «Андай болсо, силер да Аллахтын элчисине ыйман келтиришиңер керек», – деди да, мынтип кошумчалады: «Ыйман келтирмейинче эркегиң менен да, аялың менен дагы сүйлөшүү мага арам болсун». Бул сөздөн улам Абдул Ашхал уулдарынан ошол күнү ыйманга келбегени калган жок. Азирети Асад бин Зурара Мусаб разиаллаху анху менен үйүнө кайтышты. Мындан ары эми Азирети Мусаб Мадинада исламды жаюуда жалгыз эмес эле. Авс менен Хазрач урууларынын башчылары дагы жанынан орун алышты. Болгон аракеттери менен исламдын жайылуусуна далаалат кылып жатышты. Дагы эле исламды таблик жана жаюу борбору Азирети Асад бин Зураранын үйү болду. Азирети Мусаб менен Саад бин Муаз бирге бул жердеги инсандарды. Акыйкат динге чакыруу менен алек болушту. Мадинада исламият аз эле убакытта катуу өнүктү. Авс менен Хазрач урууларынын ичинде Бани Умайя бин Зайдтын үйүнөн бөлөк ислам жана Курандын нуру менен жаркырабаган үй калган жок. Бир аз убакыттан кийин бул үйдө да исламдын нуру жаркырай баштады. Экинчи Акаба биаты. Пайгамбарлыктын 13-жылы, биздин замандын 622-жылы. Бул жылдын ажылык мезгилинде Куран мугалими азирети Мусаб бин Умайр Мадинадагы исламий өнүгүүнү жеке өзү пайгамбарыбызга билдириш үчүн жана ажылык кылуу үчүн Авс менен Хазраж урууларына таандык экөөсү аял 75 мусулман менен Меккеге келди. Булардан өкүл болгон бир топ Харам мечитинде абасы азирети Аббас менен сүйлөшүп олтурган Расулу Акрамга келип, мындай сунуш айтышты: «О Расулуллах, биз абдан көппүз. Сизди жаныбызга алуу, сиз үчүн жаныбыздан кечүү жана өзүбүз коргонгон нерселерден сизди да коргоо үчүн макулдашып келдик. Бул боюнча сиз менен кененирээк сүйлөшүү үчүн кай жерде кезиксек болот?» Расулу Кибрия дагы эле Акабада жолугушууну ылайык көрдү. Бул жолугушуу түн жарымында болот жана эч кимге угузулбайт. Атүгүл келатканда да башкалардын көңүлүн бурбаш үчүн майда топ топ болуп келишмей болду. Пайгамбарыбыз да бул жерге али мусулман боло элек абасы азирети Аббас менен келди. Азирети Аббастын максаты бир тууганынын уулун бул маанилүү маселеде жалгыз калтырбай, жасалгандарды жана берилген убадаларды өз көзү менен көрүп, өз кулагы менен угуш болгон. Алгач азирети Аббас сөз алды. Мадиналык мусулмандарга кайрылып, Аллахтын Расулун коргоо боюнча өздөрүнө ишене алышса, бул ишке киришүүлөрүн, болбосо азыртан бул иштен баш тартуулары керектигин белгилеген сөз сүйлөдү. Бирок мадиналык мусулмандар пайгамбарыбыздын өзү сүйлөшүн каалашты. «О Расулуллах, сен да сүйлө, өзүң жана Раббиң үчүн арзуу кылган антты ал», — дешти. Ошол маалда мадиналык мусулмандардын чыгаан башчысынын абалында турган адирети Асад бин Зурара Расулуллахтан сөз сүйлөөгө уруксат алды да: «О Расулуллах, ар бир чакырыктын өз жолу бар. Ал жол же жеңил, же кыйын болот. Бүгүнкү сенин чакырыгың инсандар өтө кыйындык менен кабыл алчу чакырык. Сен бизди ээрчиген динибизди таштоого жана өз диниңди ээрчүүгө чакырдың. Бул өтө оор жана кыйын иш болчу. Буга карабай биз бул сунушуңду кабыл кылдык. Биз өз журтубузда ардактуу жана ар кандай кул салуудан корголгон, ал жерде өз коомунан айрылган жана абалары тарабынан душмандарына тапшырылмакчы болгон бир заттын эмес, атүгүл бизден бөлөк эч кимдин башкаруучу болууга далаалат кыла албаган жамаат элек. Бул өтө кыйын иш болсо да, биз сенин бул жолдогу сунушуңду да кабыл кылдык. Ал эми чынында булардын баары Аллах Таала туура жолду табуу ниетин жана акырында жакшылыкка жетүү үмүтүн бермейинче, инсандар эч жактыра турган нерселерден эмес эле. Бирок биз буларды тилдерибиз менен, жүрөктөрүбүз менен тастыктап, колдорубузду сунуп кабыл кылдык. Аллахтан алып келгендериңди билип жана ишенип, сага бият кылабыз. Биз Раббибизге жана Раббиңе ант беребиз. Аллахтын кудурет колу колдорубуздун үстүндө. Кандарыбыз каның менен, колдорубуз колуң менен. Өзүбүздү, балдарыбызды, аялдарыбызды аяп коргогон нерселерден сени да аяп коргойбуз. Эгер бул антыбызды бузсак, Аллахтын антын бузган бетпак инсандар болуп калалы». Азирети Асад бин Зурара сөзүнүн акырында Мындай деди: «О Расулуллах, өзүң үчүн каалаган антты бизден ал, Раббиң үчүн каалаган шартыңды кош». Расулу Акрам эң оболо аларга Курани Каримдин кээ бир аяттарын окуп берди. Аларды Аллахка чакырып, исламиятка үндөген соң, өзү жана Раббиси талап кылчу маселелерди мынтип тизмектеди: «Улуу Аллах үчүн силерге айтаар шартым мындай: ага эч кандай шерик кошпостон ибадат кылууңар, намаз окуп, зекет берүүңөр. Өзүм үчүн талабым мындай: Аллахтын пайгамбары экениме күбөлүк берүүңөр, өзүңөрдү, балдарыңарды жана аялдарыңарды коргогон нерселерден мени да коргошуңар». Аңгыча Абдуллах бин Раваха сөз алып: «О Расулуллах, буларды айтканыңыздай так аткарсак, бизге эмне бар?» – деп сурады. Расулу Акрам: «Бейиш бар», – деп жооп берди. Бул жоопту алганда көздөрүндө жалжылдаган кубанычын жашыра алышпай: «Андай болсо, бул деген жеңиштүү, кирешелүү соода экен», – деп сөздөрү менен тастыкташты. Пайгамбарыбызга: «О Расулуллах, сага кайсыл жолдо ант убада берели?» – деп сурашты. Расулу Акрам: «Аллахтан бөлөк кудайдын жоктугуна жана мен Аллахтын элчиси экениме күбөлүк берип, намазды кылаарыңарга, зекет берээриңерге, кубанычтуу жана кайгылуу күндөрдө сөздөрүмө баш ийээриңерге, буйруктарыма толугу менен моюн сунаарыңарга, барчылыкта да, тарчылыкта да муктаждарга жардам кылаарыңарга, эч бир айыптоочунун айыбынан коркпостон, Аллахтын жолунда Аллах үчүн акыйкат менен чындыкты айтаарыңарга, жакшылыкты буйруп, жамандыктан тыяарыңарга ант берип, мага бекем убада берүүңөр керек. Менин жеке өзүмө келсек, мага бир багыттан жардам берээриңерге, жаныңарга барганымда өзүңөрдү, аялдарыңарды жана балдарыңарды кантип аяп коргосоңор, мени да ошентип коргошуңарга катуу убада беришиңер керек», – деди. 12 өкүл. Расулу Кибрия аларга: «Араңардан ар кандай маселе боюнча менин жанымда өз уруусунун өкүлү боло турган 12 киши шайлагыла. Муса пайгамбар да Исраил уулдарынан 12 өкүлдү кабыл алган», – деди. Мадиналык мусулмандар хазрач уруусунан тогуз, австардан үч өкүл шайлашты. Хазрачтардан шайлангандар: биринчиси – Абу Умама Асад бин Зурара, экинчиси – Саад бин Раби, үчүнчүсү – Рафи бин Малик, төртүнчүсү – Абдуллах бин Раваха, бешинчиси – Абдуллах бин Амр, алтынчысы – Бара бин Марур, жетинчиси – Саад бин Убада, сегизинчиси – Убада бин Самит, тогузунчусу – Мунзир бин Амр. Австардан чыккан өкүлдөр: биринчиси – Усайд бин Худайр, экинчиси – Саад бин Хайсама, үчүнчүсү – Абул Хайсам Малик бин Тайхан. Бул өкүлдөрдүн баары Мадинанын алдыңкылары, кадыр барктуулары жана окуп жазганды билген сабаттуу адамдар болгон. Пайгамбарыбыз шайланган өкүлдөргө: «Хаварийлер Мариям уулу Исага урууларынын кепилдери болгон сыяктуу, силер да араңардан кепилсиңер, мен да меккелик мухажирлердин атынан кепилмин», – деди. Мунусун алар «Ооба» деп тастыкташты. Айрыкча Расулу Акрам 12 өкүл шайлангандан кийин азирети Асаад бин Зурараны алардын башчылыгына дайындады. Өкүлдөр өкүлдүк кылышкан топтор менен сүйлөшүп, анттын маанилүүлүгүн түшүндүрүшүп, Расулуллахка ант берүүгө даярдашты. Мына ошондон кийин Расулу Акрам. Куттуу колдорун сунду. Мадиналыктар бири бирден бият кылышты. Эки аялга гана пайгамбарыбыз колун сунбастан, алардын антын кабыл кылды. Бул анттын берилишинде мадиналык жана меккелик мусулмандардын ортосундагы биримдик түзүү мааниси да бар эле.